отуз жыл мурдакы алған конституциябыз чоң сыноолордон өтті. Үш жолку мемлекеттік төңкөрүш ошол төңкөрүштүн уағындағы жана андан кейінгі реакцияларда қырғыз мемлекеті мемлекет болмай қалды. это не состоявшееся государство деген түндігін бір жағына берип бир бер түштігін бір бир беріп берип деген бизди шылды кылган сөздөрдүн баардыгы тең суу кечпеген ишке ашпаган сөз экендигин мына кыргыз эли кыргыз мамлекети дагы бир жолу тактап койду башыбыздан өткөн кыйынчылыктар үч жолку өткөн кыйынчылыктар мамлекеттин фундаментине зыян келтирип жараққа жасаган жок тескерисинче ошол өткөн окуялар биздин мамлекеттин фундаменти күшті екенін ошол мамлекеттин фундаменти туура түзүлгөн экенин ошол окуялар дагы бир жолу тактап тастыктап қойды. мындан ары ушул мамлекеттин фундаментин ушул мамкеттин пайдубалын кайра кайра эле текшере берүүнүн менимче кереги жок мындан ары ошол мамлекеттин бекемдигин ошол мамлекеттеги жашаган элдин биримдигин андан ары дагы чыңдоого иш жумуасак менимче туура болот деп ойлойм